Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Төрөбай Кулатов айылдык аймагындагы Ынтымак айылындабыз. Ынтымактан бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын таптаган накта ушу дыйкандын энчи атын сиздерге тартып көрсөтөбүз. Алдыңыздарда турган ушул таңга көктөн сиздерге бир маалыматын берели. Эгерде кимде ким жакшы бир чоң ат издеген болсо, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Аттын ээси Бекболоттон аттын мүнөздөмөсүн сурайын. Бекболот, ассалому алейкум! Ден соолук иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Атты сатууга чыгарыпсың да? Атты сатууга чыгардык, кичине акча керек калып. Ушунда токтотуп турчу болду. Машалла, машалла. Кайсыл жактан келген ат? Аттын бир Ат, ака, Жалал Абадтын аты, ака. Теги Жалал Абадтын аты. Таза кара байыр. Таза кандуу кара байыр. Акча керек калып. Сатыш керек. Ооба. Жашы канча болуп калды эми мунун? Жашы, ака, 8 жашта, ака. 8 жаш. Ооба. Күчүндө экен дараса, а? Күчкө толгон мезгили. Өзүбүз аттыларыбызды алдык эле, аттылар акча керек калып. Өзү кандай, атты сынадыңбы же улакка чабып? Жок, ака, улак. Улакка чабып көрүп, анан Чабып көрүп алсаң боло берет. Улакка мындай жарабай калып сатып аткан жериң жокпу? Полный улакка чабып көрүп алсаң боло берет. Улакка чабып көрсүн, а, атты сынасын. Жакшы, жакшы, жакшы. Сууту кандай, келгенби? Суут келген, ака, чаба берет. Чапса боло берет. Мынакей, мүчөлөрү, караңыздар. Аттын мүчөсү мына ушул атта экен да, жаныбар. Бою канча чыгат, Бекболот? Бою 1,63, ака. 60ка өлчөп ала берсин, 3 сантиметр кадар. Бою 1,63. 60ка өлчөп ала. 60ка өлчөп ала берсин, а? Мүнөзү кандай, мүнөзү? Өтө жоош, ака. Жооштугу жоошпу, жебичи? Жебичи жоош. Мындай кара бир атты. Мынакей, достор, атты көрүңүздөр, сындаңыздар, баалаңыздар. Эгерде көңүлүңүздөргө туура келип, ат мындай купулуңуздар толсо, иншалла, келип Бекболоттун колун кармап, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолугунда айып жок. Туяктары тазабы? Бир туяктарын көрүп коелу. А, така турушу жоош элеби? Жоош, ака. Мынакей, достор, мүчөнү караңыздар. Мына, ака, Россиядан келип, иштеп келип аталандар болсо, рубль берсең боло берет, ака, бизге рубль керек. Рубль керек. Ооба. Бир болсо, ошол жактан дагы бир нерсе алат окшойсуң, а, Россиядан, а? А? Россиядан дагы бир нерсе алат окшойсуң. Ооба, ошого рубль керек. Рубльни болсо берсе боло ала берет. Жакшы. Үйүргө коюлганбы? Үйүргө коюлган, ака. Коюлган, а? Үйүр ишеничтүү, а? Ооба. Баасын айталы эми бир келиштирип. Бекболот, бир дыйканчылыкты дыйканчылыктай кылып айтып кам. Ака, жакын эле 4200, ака. 4200 доллар. Ооба. Кеми бар, а? Кичине түшүп берет. Соодалашабызбы? Ооба, кичине соодалашабыз. Соодалашабыз, баалашабыз. Я бир буроо кылып койчу мына алдыбызга келип. Оңго солго буроолорун көрсөтүп койчу. А. А. Жакшы, жакшы. Иншалла, Бекболот, соодаңды берсин анда. Бир ат алам деген адам келсин, а? Соодалашабыз, баалашабыз. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.